Тай канча болду, ака? Ушул жерден баштайбыз. Тай канча болду? 53. А? 53. 53. 53 000. 100 сом чыгабы? Так, туугандар, дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат. Канча болду? 78 000. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум. Жалпы биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү. Канча болду? 51 000, эркек токтор. Аалам кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, баарыңыздарга ноокаттан салам айтамын. Бүгүн 20 апрель 2025 жыл. Ноокаттагы базардан чыгып, мына жерде бир реалдуу бааларды бир ашыкпаса бир 5-10 мүнөт болсо дагы тартайынчы, кичине болсо дагы. Реалдуу баа баары бир башка да, туугандар. Ушуларды бир силерге көрсөтүп турайын. Анан мына жерде бир куруттар дагы бар. Куртуңузду ачыңызчы, бир көрсөтүп коеюн. Сагынгандар үчүн. Биздин Россиядан мекендештер. Тынчсыз барат? Аллага шүгүр, рахмат. Бир баалар тарталы. Мына козулар. Козулар канчадан болду? Таксыр? 36,5. Үчөө канча болду? 36,5. Үчөө 36,5. Ургачыбы? Ургачы. Ургачы козулар. Үчөө 36,5. Тай канчага кетти? Аалам кабар деген. Так, мына жерде нешеге келет? Торпок канча болду? 51,5. 51,5. Ургачы, мына эти жакшы экен да. 51,5. Канча болду, таксыр? Сатылбады. Сатылбадыбы? Боозбу? Боз болсо. Качан болсо мени жеткелейсиз. Бул такелар экен, сатылбады. О, шатакан. Кой канча болду, кой? Канча болду эркек торпок? Болбон? Айтпайсың. Настроениясы жок го мунун. Сатылбап тура бир болсо. 65. Эркек торпок 65 000. Канча болду мына торпок? Канча болду козу? Энеси кана? 2200. Ha, өзүбү? Ургачыбы? Мына кылчы. Мына 2200 болуп тур, а? Козунун өзү. Сатылбады дейт. Ал жерде пайпакты 10 сомдон дейт. Талап алып атышат. Тайлар канчадан болду, ака? 100. Экөө 100. 50дөн болуптур да. Кой канча болду, кой? Сатылбады. Сатылбадыбы? Мелис. Жок, сойуш калдыңбы? Канча болду? 16-дан. 16? Болуптур. 16 болуптур союшка. Баягы. Бул канча болду? 95,5. Канча? 95,5. 95,5. Биринчи баласы экен, а? Биринчи баласы. Уш. Баласы ургач экен. Көтүдөн nima qilib oladi? 95,5. О, козулар канчадан болду? 22 000. Экөө. 500 болду. 22 500. Ургачпы? Мынасы эркек, мунусу ургач. Мынасы ургач, мынасы эркек. 22 500. Канча де? Экөө 22 500 болду. Бирөө эркек, бирөө ургач. Канчадан кетти ушулар? 12, 18. 12, 18. Мына 18 болуптур, мынау жанында 12. Жаңы канча болду мына шунуңуз? О, канча болду? 88. 88. Торпогу барбы? Ургачы, эркекпи? 88 миң. Мынау 88 миң. Эге, мунун тиши бар экен. Билбеймин. Тиши. Эсене калды да мен. А, о. Ого, 88. Берген! Кырбайм эмне деп адамдар. Канча болду конусу менен, э? Бул канча болду? 20. 20? 20 деп. Семиз экен, э? Канча болду эски? Таксыр? 13. Бар. Канча болду ушул? Бар, канча? Кетишерсе мен айтып турам. Канча болду ушу козулар? Я, эле баралар. Канча болду? Ар кылды козуларды сата беребиз. Канча болду? Энелер менен таксыр айта аласызбы? Энелери менен 20дан болду. 20дан. Телефон аласызбы? Эки такочко келем. 20дан болду. 11,5 бере аласызбы? Канча бересиз? 10 000 бересиз. Чийкилер. Канча болду ушул, таксыр? А? Экөө канча болду? 46. Бар өлчөсү өлмөк. Тишин бузар элек, Жок, буз элек. а? Экөө 46, а? Эки 46. Жок, дагы бар. Дагы бар, рахмат. 46. Я, койлор канчадан болду? Сатылбадыбы? Так, туугандар, кыскача болсо дагы туура түшүнөсүздөр, реалдуу баалар. Каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер мына ушундай лайк деген нерсени колдоо иретинде басып койсоңуздар, буюрса дагы сиздерге алдыда кызматыбыз болот деген ниеттебиз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин. Оокат мал базары болду.